Таңдын буйругу, аяш көтөрүп өзгө чара жок. Көк жалдардан айрылып, көңүлсүз калган бейбактын жигит чактыгынын эркек бала жогу. Дагы жылкы тогузсан тобурчакудан арабас, тобурчак күлүк мээси жок, ошону тозуп элең ала беси жогун. Азыр да жылкынын алтысам аргымак будан аралаш, аргымак күлүк мээси жок, ошонун айдап эле коер эси жок. Бул караңгы түн болдуң, эмне деген күн болду деп, ошондо чыркырап эки мыйлап буркурап, ошого ошо чыкты көк жалган атаңдын көр дүйнөгүн. Аяшжан белеси бежинди 5 күнчүлүк жол дедің, алаткын бежиндин жайы кор дедің. Пайгамбар баспас бежиндин казып койгон морморун, кайнатылыш жолдорун уламадан уладың. Кайгылга барып жетипсиң, жаныңдагы жараның жанга чыгылган караңды кайнап аткан кабырга батырып элеке кармап берипсиң. Ай, келиним Аяшжан, эсен кетипсиң.